Саламатсыздарбы, урматтуу Арча Бешик конуштун тургундары! Мына бүгүн жакшынакай күн келди. Биздин конушубузга Газпром тарабынан биринчи этап жумуштары бүтүп атат. Жалпы Арча Бешик боюнча 146 километр газ трубалар салынмакчы. Ошол бүгүн биринчи этабы менен 57 километрди ачып жатабыз. Ушул 57 километр газификациянын негизинде жалпы 6,5 миңдей Арча Бешиктин үйлөрүнө газ кирип атат. Биз үчүн бул абдан чоң кубаныч. Арзамат Нуркулович. Урматтуу Арча Бешик жаңы конушунун тургундары, аталар, апалар, силерге биздин ушул салтанатка чогуу, биздин салтанатыбызга келгениңиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Газпром Кыргызстан компаниясына бир жолу куттуктайм, газ келди, рахмат. Сиздерге рахмат. Приказываю подать природный газ в жилой массив Арча-Бешик. Приглашаем вас пройти в один из домов и лично убедиться в подключении газа в жилом массиве Арча-Бешик. Куттуктайбыз, куттуктайбыз. Сиз эми газды жандыргыла, көрөлү. Аксакалдын. Биз бул Арча Бешик конушунда 13 жылдан бери жашайбыз. Биздин бул газды күткөнүбүзгө 2 жыл болуп калды. Мына ушу газ келет, берет дегенден бери. Анан тилек экен, Кудай буйруп, бүгүн газ келди. Берип атышат газ. Анан сүйүнүчтөбүз. Газпром Кыргызстанга чоң рахмат. Бүгүн ушу Бишкек шаарынын Ленин районундагу Арча Бешик конушунда газ берүү салтанатын өткөрүп атабыз. Бул Газпром Кыргызстан компаниясынын инвестициялык программасынын чегинде жасалып атат жумуштар. Биз ушу жаңы конушта 146 километр газопровод куруп бүттүк. Эми мындайча бүткүл айтып кетсек, ушу 3 жылдын ичинде 500дөн ашык километр Кыргыз Республика боюнча куруп бүттүк. Бул распределительный газопровод деп коет. Бул жумуштар ушу инвестициялык программасынын негизинде өткөрүлүп атат. Анан азыркы убакытта биз ушу газификация жумуштарын өткөргөндө өзгөчө программа өткөрүп атабыз, рассрочкага газ берип атабыз.